27 августа жыйынтыкталган Астанадагы көкпөрүнүн казакча түрү көкпар боюнча алгачкы дүйнө чемпиондугунда биринчи орун үчүн Казакстан менен Кыргызстан курамаларынын беттеши казак оюнчуларынын жеңиши менен аяктады. Казак оюнчулары Кыргызстандын курама командасын 4-1 эсебинде жеңип алды. Кыргызстандын оюнчулары Казакстандын көкпөрүчүлөрүнө баш байгени алдырып жибергенден кийин социалдык тармактарда божомолдор ар кандай ушагайындар тараган. Буга чейин дал ушундай ушагайындар Көкпөрү Федерациясынын президентинин жана машыктыруучусунун тегерегинде болгон. Ал тууралуу биздин чыгармачылык топ маалымат берген. Эми болсо ушактар Өмүрбек Бабанов кыргыз улакчылары менен Астанада жолуккандан кийин башталган. Жолугушуудан кийин көптөгөн интернет колдонуучулар кыргыз спортчулардын утулушуна Өмүрбек Бабановдун түздөн-түз тиешеси бар деген маалыматтарды чыгарышкан. Ошол жолугушууга Next TV'нин кабарчылары күбө болушкан. Кездешүүдө Өмүрбек Бабанов улакчыларга жөн гана дем күч берүүгө келгенин билдирген. Команданын тренери Исламды Танис, команданын капитаны Жоки Уантай Сарайдын команданы, Рустам Сарайдын команданы. Казакстанда өткөн көкпөрү боюнча чемпионатка ар кайсыл өлкөнүн 12 курама командалары ойноп, баш байгени эң күчтүүсү жеңип алган. Ал эми Кыргызстандын улуттук курама командасынын спортчуларынын айтымында биринчи дүйнөлүк көкпар чемпионатын саясатташтырып, ушак кептерди таратууга эч кандай кажет жок. Бул болгону спорт деп белгилеп кетишти. Азамат Айтбаев, Азамат Бакиров атайын Next TV күндүн темасы үчүн.